Түшүнүктүү. Негизи дизайнер деген бул кийим менен, кийим менен эметесиңер, ал эми стилист деген бул баштан аяк. Сиз ошол эле ушул адамга, бир адамды алсак, ушул адамга кандай прическа жарашат, кандай макияж жарашат, кашы кандай болуш керек, мурдун кантип оңдоп боёш керек, ушул адамга кандай кийим кийиш керек, кандай цвет, кандай аксессуар, бут кийими кандай болуш керек, баягы ооз ачканга чейин, керек болсо тагынган иймек шакеги, ремени, эркектердики манжети канча сантиметр чыгып туруш керек, ошонун баардыгын билген адам бул стилист деп коет. Мен стилист дизайнермин негизи, кесибим боюнча дагы стилист художник. Анан негизи эле стилист деген это адам мындай ошол кесиптин ээси, башынан аякка чейин, ооз ачканга чейин нерсени, баардык нерсени билиш керек. Жөндөмү жок адам, эгерде аябай бир чоң каалоосу болсо, желаниясы болсо, сөзсүз түрдө болот. Кыйналат, конечно. А жөндөмүң болгондо эми бат эле үйрөнүп кетесиң да. Бирок жөндөмү бар адам деле окуш керек, жөндөмү бар адам деле үйрөнүш керек. Ал бул нерсе баягы ырдаганда талантың бар го, ошондой эле кеп да. Сен ырдаганга үнүң бар, а мындай болсо, же чач тараш, же стилист, же дизайнер болом десең, бул эме да, кандай деп айтсам, мындай жөндөмүң болуш керек сөзсүз түрдө. Но эгерде силер дизайнер болом десеңер, сүрөткө көбүрөөк көңүл буруш керек, сөзсүз түрдө моданы карап туруш керек. Азыр ар бирибиздин колубузда телефон, бүт дүйнө жүзү биздин алаканыбызда. Ошол жакты карап, тенденцияны карап, трендтерди карап, изучать этсе болот. Көбүнчө сүрөткө упор кылыш керек. Жок, тура берген болбойт, себеби бул планетада 6 миллиард адам болсо, 6 миллиарддын 6 миллиарды баары бир адам ар башка да. Келгиле, башынан баштайлы. Эң биринчи ар бир адам өзү кандай, кайсы сезонго карайт, ошону билип алыш керек да. Бизде төрт сезон бар: кыш, жаз, жай, күз деген. Кыш деп чачы кара кыздарды кыш дейт, чачтары күрөң, боёлбогон, мисалы үчүн сиздикиндей болсо, бул жаз дейт. Эгерде чачы блондинка болсо, ал болсо жай дейт. Чачы күрөң, бирок кичине кызыл оттеноктор болсо, аны күз деп коет. Эмне үчүн чач аркылуу гана чече алабыз? Себеби чачтан көлөкө түшөт. Ошо чачтын өңүнөн бетке көлөкө түшүп, анан ошондон гана чечилет да, мен күз экем, мен жаз экем деп. Мисалы үчүн, сиз жаз болсоңуз, жаздын өзүнүн өңдөрү бар. Ошо жазга жашыл, сары, лимонный, салат, ар кандай цветтер, көп цветтер бар эмеспи, ошолор кирет. Кышка болсо кара, ак, розовый, көк, фиолетовый, темно зеленый деген ушулар цвет кирет. Кыш менен жайдын экөөнүн өңү бир. А күзгө болсо бул баягы с краснотой болуп атпайбы чачычы, күрөң цветтеги краснота, ага дагы коричневый, бирок макияжды боёй келгенде краснотасы болбош керек. Себеби эгер ошол краснотасы бар күрөң эме, кызыл, кичине кызыл, кызылча, кызылы бар күрөң цвет менен боенсоңор, как будто ыйлагандай болуп калат да. Анан андан кийин ошол эле мына мен айткан цветтердин баардыгы тең ушуну менен макияж жасасаңар болот, ушул өң менен кийинсеңер болот. Таап алдык, ким кайсы сезонго эметет, кимге кандай цвет жарашат. Андан кийин көзгүнүн астына туруп карап алыш керек да өзүнүн фигурасынчы: менин боюм кыска же болбосо менин боюм узун, колум узун, там мындай денем узун, бутум кыска. Бирок негизи кыргыздардын денеси узун болот дагы, буту кыска болот да. Ошондой нерседе кандай болуш керек? Ак цветтер чоң көрсөтөт. Ак цветти кийсеңер силер, мисалы үчүн, эгерде денеңер узун, бутуңар кыска болсо, анда узун ак кийип алсаңар, денеңер ого бетер узун болуп калат дагы, бутуңар ого бетер кыска болуп калат. Анан боюңар аябай кичинекей болгондо, кыска кийип туруп, кыска кийсеңер, ого бетер бул зрительден баягы кесип салат да бойдучу, ого бетер кыска болуп каласыңар. Анан узун кийип алсаңар, ого бетер таптакыр узун болуп эле жатып каласыңар. Негизи эле бою кичинекейлер, бизде основной масса баягы бою кичинекейлер да. Основной масса негизи эркектер болобу, кыздар болобу, ак нерсе кийсеңер, өтө узун кылып багыла да, ошол нерсе кесип коет бойду. Ар бир адам өзүнүн жарашкан эмеси болуш керек. Анан, мисалы үчүн, ийним чоң же мындай мына бедра жагым ичке же болбосо бедра жагым чоң, ийним десе, ошондо кайсы жерди чоңураак көрсөткүңөр келсе, ошол жерге агыраак цвет кийишиңер керек. Биздин силердин көрөрмандарыңарга, өспүрүмдөргө каалар элем бул жашоону татыктуу жашашты. А татыктуу жашаш үчүн только өзүңөрдүн гана сүйгөн кесибиңер менен иштегиле дагы, өзүңөрдүн жакшы көргөн адамыңар менен жашагыла.